Ассалому алейкум, урматтуу туугандар! Биз бул чыгарылышта сиздерге Спринтер тартайлы деп чечтик, анткени суроо талаптар комментарийлерде жазылып турат. Ошондуктан мен сиздерге спринтерлерди көрсөтүп баштайын. Ошондой эле могу биринчи турган ак түстөгү Спринтер 2004-жылы чыгарылган, объем 2,2, механика. 559 00 12 13 номерлерине чалып байланышсаңыздар болот. Спринтер, өзүңүздөр номерлерин жазып, чалып, байланышып, акчасын сүйлөшүп алсаңыздар болот. Андан кийин келе турган сары түстөгү Спринтер 2001-жылы чыгарылган, 557 менен 90 90 53. 502 19 92 02 номерине чаласыздар, байланышасыздар. Мына ушундай типтеги. Андан эле кийинки өзүнө өзү жарашып турган Спринтер, вид өтө бар экен, мага ушул жакты. Тонировка жасалыптыр, кузов жылтырап турат. 2009-жылы чыгарылган, 2,2 объем, 79 менен 28 87 78 номерлерине чалып байланышасыздар. Мынакей ушул Спринтер, вид жакшы, базардын алдыңкы спринтерлеринин катарында экен. Ичин көрсөтүп чыгайын мен сиздерге бир сыйра, баасын сурап, ээси ичинде экен. Ассалому алейкум, кандайсыздар? Канча деп атасыздар, ака, машинаны? 14. 14 000. Кеми барбы? Канчага сурады, ака? Сурагандар болсо, түшүрүп беребиз. Сурагандар болсо, түшүрүп беребиз дейт. Мына өтө жакшы жасалган. Салонду жаап коеюнчу, жакпай эле коелу. Светтер болсо, жаап коербуз, ака. Көрүүчүлөр, клиенттер чыгып калса. Мына сиденьяларын, чехолдорун байкаңыздар, өтө жакшы жасалган. Потолоктор кыргыздын орнаменттери менен го. О, бул жагы өзүнчө дискотека го, ака. Мына потолок. Сиздерге ушуну Спринтер дейт, алыңыздар. Муну көпчүлүк адам салып айдаганга жалко да. Менде болсо гана машинаны жүргүзүп коюп, ичинде музыка кылып, дискотека кылмакмын да. Шерине мерине аяк бияктарга дагы эме кылса болот экен. Тойлорго чыкса болот. Тойлорго чыкса болот экен, жасалгаланган полный. Короче, алып сразу айдаганга жараша. Машина Германиядан келген, таза. Машина Германиядан келген, таза. Мынакей потологун караңыздар, чириги жок дейт ээсинин айтуусу боюнча. Мынакей ушундай виддеги автоунаа болушун айтып коюң, ака. 13кө беребиз да. 13кө бересиздер, а? 13кө беребиз. Мынакей көрдүңүздөр, туугандар, мага өтө потологу жакты, потологу жакты. Мен артынан дагы айлантып бир көрсөтүп коеюн ушул Спринтерди. Мынакей ушундай экен, өтө жакшы. Чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр, договор кылыңыздар, байланышып, сиздердин суроолоруңуздар боюнча сиздер үчүн кызмат кыла беребиз биз. Мына ушул эле Спринтерден кийинки Спринтер, бул деле кузов өтө жакшы, көрүнүшү ушул эле үлгүдөгүдөй эле Спринтер. 2007-жылы чыгарылган, объему 2,2. 555 менен 57 79 93 номерлерине чалып байланышасыздар. Мына азыр ээси ичинде отурат. Мен ээси менен дагы бир байланышып көрөйүн, сүйлөшүп, канча дейт, кандай дейт. Мынакейиңиздер, ушул Спринтер артынан дагы эшигин ачып коюптур. Ассалому алейкум, канча деп атасыз, ака? 14,5. 14,5 деп атасыз, а? Мынакейиңиздер, салонду көрүп коюңуздар өзүңүздөр. Йо, бисмилля. Мынакей өтө жакшы жасалган, потолокторун караңыздар, көзүм уялып кетип атат менинчи. Сиздер көрүңүздөр, карап көрүңүздөр, бул Мерседес үлгүсүндөгү потолок. Мынакей салон өтө жакшы жасалыптыр. Салон көрдүңүздөр, карап көрүңүздөр. Телефон номерлерин калтырдым, байланышыңыздар. Канчага бердиңиз, ака? 14кө бербедиңиз, а? Андан кийинки турган эле, жанында турган Спринтерди көрсөтөйүн мен сиздерге. Мынакей кузовду көрүп турасыздар. Азыр чыгарылган жылын көрсөтүп коеюн мен сиздерге. 2006 жылы чыгарылган. 555 менен 57 79 93 номерине чаласыздар. Бул Спринтердин деле мен сиздерге салонун көрсөтүп коеюн. Өтө жакшы. Өтө жакшы. Ассаламу алейкум. Канча деп атасыз, ака? 14,5. Бул деле 14,5. О, бул потолок деле окшош, ошол сымал жасалган. Сиденьялардын түстөрү башкача экен. Светодиоддорду койгон, ДХО деп коет. Мынакейиңиздер. Даже полдорунда жанып турат ДХО. Өтө жакшы жасалган автоунаа. Канча бересиз, Болуш ака? Бир жарым элеңчи? 14кө? Болуш 14кө берем дейт. Караңыздар. Мен ушул автоунааны артынан дагы көрсөтүп коеюн. Мынакейиңиздер, арт жагынан көрүнүшү бул Спринтердин. Анда эмесе кийинки Спринтерлерге өтөйүн мен. Бул Спринтердин деле чыгарылган жылын айтып, сиздер менен бөлүшүп кетейин. Бул Спринтер 2008 жылы чыгарылган. 554 20 01 30, 776 06 79 07 номерлерине чаласыздар. Ээси менен дагы сүйлөшүп көрөйүн, ценасын билип берейин сиздерге. Мынакей салону. Ассаламу алейкум. Канча деп атасыз, ака? 14. 14 000, э? 14 000 доллар. Канчага сурады, бербедиңиз? Мынакей потолок, артыны караңыздар. Төрт кишилик место, артына бир адам жатып алса дагы батат экен. Мынакейиңиздер. Сүйлөшүп көрүңүздөр. Баалары окшош эле окшойт. Мен калгандарын сиздерге чыгарылган жылы жана номерлерин калтырып кетейин. Бул деле ошондой. Арты жабык. Бортовой деп койчу эле. Ушундай. 2009 жылы чыгарылган. Обмен бар дейт. 2,2 объем. 553 менен 41 11 91, 704 менен 41 11 91, свежий перегон дейт. Номери жок. Номер алына элек экен. Чалып байланышыңыздар. Андан кийинки турган автоунаа. Муну деле переоформление кылыш керек экен. Жаңы номер сатып аласыздар. Бул автоунаа 2013 жылы чыгарылган. Объем 2,2, 78 менен 18 03 90 09 номерине чаласыздар. Бул автоунааны деле көрсөтүп коеюн сиздерге. Ээси ичинде отурат. Баасын сурап берейин. Ассаламу алейкум. Алейкум. Канча деп атасыз, ака, машинаны? 12. 12. 2013. 2013 жылы чыгарылыптыр. Свежий перегон. Номерди аласыздар, байланышасыздар. Кандай, канчага сурашты, ака, бербей койдуңуз? 11ге сор. 11ге? 11 миң долларга сураптыр, бербептир. Кичине кошсоңуздар берет. Ушу карасаңыз, сразу эле водительдин артынан жабылган, тосулган, көбүрөөк чыгып атат. Өзү биз кыргыздар көбүрөөк чыгып басканды жакшы көрөбүз да, ака, туурабы? Ошон үчүн ушул акага чалып байланышыңыздар. Өтө кымбат деле айткан жок. Рахмат. Мына андан кийинки Спринтерлерди мен сиздерге көрсөтөм. Ар биринин ценасын айтып, чыгарылган жылын айтып, мен сиздерге байланышам. 97 жылы чыгарылган. 77 менен 71 17 97 номерине чаласыздар. 557 97 97 57 номерине. Мына ушундай. Азыр мен сиздерге ценасын билип берем бул автоунаанын деле. Ээси ичинде отурат, салонун деле көрсөтөбүз бир жолу. Ассаламу алейкум. Канча деп атасыздар? Канча? 500 миң сом. Кеми барбы? Кеми бар. 500 миң сом. 500 миң сом. Мынакей салону. Өтө жакшы. Салон көрүп коюңуздар, туугандар. Мына, могу жактарга колонкалар коюлган, люк бар. Бир эмес, эки люк бар экен. Жайында ысып кетсеңиздер саратанда люкту ачып коюп, музыканы коюп кете бересиздер. Канчага сурады, ака, бербей койдуңуз? Ар кыл болуп атат, э? Салып сүйлөшүп байланышса болот. Салып сүйлөшүп байланышсаңыздар болот экен. Мынакей Кыргызстан номери деле алынган. 500 000 сом дейт. Андан кийинки Спринтер. Бул Спринтерди деле карап коелу. 2008 жылы чыгарылган, 551 менен 05 05 41, 553 менен 05 05 41 номерлерине чаласыздар. 9-10 литр расход дейт. Мынакейиңиздер, моторун деле иштеп атканын көрсөтүп коеюн. Таптаза кылып, ээси жууп, машинаңыздарга алып келип коюптур. Мотор жасалган, 4 күн болду. Мотор жасалыптыр, 4 күн болуптур жасалганына. Канча деп атасыз, ака? 600 ками бар. 600 ками бар. 600 миң сом ками бар. Бунда деле Кыргызстан номерин алынган. Переоформление кылыштын кереги жок. Мынакей, салонун көрсөтүп коеюн мен сиздерге. Артынкы эшикти ачып кое туруп, бисмилла. О, мына салон. Потолокту караңыздар. Өтө өзгөчө жасалган. Караңыздар, караңыздар. Мынакей, салон. Кенен, жакшы. Өтө кымбат деле айткан жок. Менин оюм боюнча. Андан кийинки көк түстөгү Спринтер. 97 жылы чыгарылган. Телефон номери 770 менен 46 86 46 номерине чалып байланышасыздар. 97 жылы чыгарылган Спринтер. Мынакейиңиздер. Андан кийинки автоунаа пассажирский груз дейт. Сапог. 88 жылы чыгарылыптыр. 120 миң сом сурап атыптыр. 770 27 97 97 номерине чаласыз. Сапог. Андан кийин Спринтер. 2000 жылы чыгарылган Спринтер. Номерлери 555 45 68 08, 770 45 68 08 номерине чаласыздар. 8-9 литр расход. Муссо мотор дейт. Андан кийинки турган автоунаа. Ээси ичинде окшойт, эч кандай жазууларды калтырбаптыр. Сурап көрөйүн мен кирип. О, мына сиздерге салам. Ассалам алейкум. Жылы канчанчы жылы чыгарылган? Сатылды. Канчага кетти, ака? 420. 420 миң сомго кетиптир. Жылы канча, жылын айтып коесузбу? 2002. 2002 жылы чыгарылган Спринтер. Жакшы сатылыптыр. Ким алса дагы буйрусун. 996 жылы чыгарылган, 774 менен 17 80 06 номерине чаласыздар. Жүк ташыганга ыңгайлуу. Спринтер бортовой, Кыргызстан номери алынган, без вложения эле окшойт. Көрүнүш. Андан кийинки Спринтер сиздерге мен көрсөтүп коеюн. 2000 жылы чыгарылган, 76 менен 17 08 34, 74 менен 27 93 83 номерлерине чаласыздар. Бул деле вид өтө жакшы экен. Сыртынан көрүнүшү. Сырткы көрүнүшү жакшы болгон автоунаа. Мына эмесе бул жакта да ээси ичинде отурат, мен ээсини сурап көрөйүн сиздерге. Баасын канча дейт экен? Бисмилла. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Канча деп атасыз, ака? Ана киши билет. Эгасы ошо. Сиз билесизби, ака? Теризби? О, мына салон. 450. 450 миң дейт. Ками барбы акыры? Азыраак. Кичине азыраак ками бар экен. Кызга барбы? Эч бир ака. Мынакей, ушундай, туугандар. Карап көрүңүздөр. Жылы канча, ака? 2001. 2001, э? 2001 жылы чыгарылган. Салонду көрдүңүздөр сиздер. Өтө жакшы. Андан кийинки Спринтер 2004 жылы чыгарылган. Телефон номери 556 менен 91 00 20 номерлерине чаласыздар. Мынакейиңиздер, туугандар, карап көрүңүздөр. Сырткы вид көрүнүшү жакшы. Кичине ремонт кыла турган жерлери бар экен кузовдо. Көрүп турганыңыздардай эле. Ал эми бул автоунаанын ээси жайында эмес экен. Андан кийинки Спринтер. О, мотор ачылып турат. Капот ачылып, моторун көрдүңүздөр. Бул Спринтер 97 жылы чыгарылган Спринтер. 554 менен 00 17 08 номерлерине чалып байланышыңыздар. Бул Спринтер болсо жылы жазылбаптыр. 707 менен 62 18 29, 551 менен 69 39 93 номерине чаласыздар. Бул деле бортовой, полубортовой. Андан кийинки сапог, 87-жылы чыгарылган. 779 65 52 42 номерлерине чаласыздар. Если шаардан болсоңуздар, алып, бир линияга кирип, маршрутка кылып айдасаңыздар болот. Маршруттук каттамга кошулуп. Бул спринтер, номери алынган эмес, свежий перегон окшойт, 2000-жылы чыгарылган. 776 менен 26 06 74 номерине чаласыздар. Бортовой, полубортовой. Сизденби, ака? Ээси ал киши эмес экен. Кийинки спринтер. Ушуну караңыздар. Жүк ташыганга ушу көбүрөөк чыгып атса керек ушугачы. Чыгарылган жылы 2008-жылы чыгарылган. Mercedes Benz 518 дейт. 78 менен 37 47 33 номерине чаласыздар. О, ушул спринтердин салону жакты магачы. Мынакейиңиздер, салонду карап коюңуздар. Салонду. Салон таптаза. Жылтырап турат го. Көздүн жоосун алып. Кийинки эле спринтер. 2006-жылы чыгарылган. Объем 2,2, 557 менен 79 79 07 номерлерине саласыздар. Ушул спринтер. Андан кийинкиси 2005-жылы чыгарылган спринтер, объем 2,7, 773 менен 76 55 90, 557 менен 77 54 90 номерлерине чаласыздар. Карап көрүңүздөр, номер алынган эмес. Бул унаанын деле номери жок. Андан кийинки унаа, переоформление кыласыздар. Телефон номерлери. 2008-жылы чыгарылыптыр. Свежий перегон. 18 место алуу дейт. Состояние отличный. 557 79 79 07 номерине чалыңыздар. Мындан кийинки спринтер 2003-жылы чыгарылган, объем 2,2, 5 777 менен 55 30 64 номерине чалыңыздар. Бул ортодо турган көк түстөгү, жашыл көк аралаш түстөгү спринтер, Мерс 316 дейт. 2005-жылы чыгарылган, объем 2,7, 9-10 литр расход, 554 менен 73 00 15, 773 менен 73 00 15. Германия дейт, германский экен. Канча доллар дейсиз? 9000 долларга сатат экен. Ушул көк спринтердин ценасы 9000 доллар. Мына могул жерде дагы бир өзгөчө спринтер турат. Телефон номерин калтырды экен. Телефон номерлери жазылбаптыр, ээси жок экен. Андан жанында турган деле бир спринтер, номери жок, номер алына элек. Спринтер 315, 2009-жылы чыгарылган, 2,2 объем, 557 менен 500 600 номерине чаласыздар. 776 менен 700 800 номерине чаласыздар. Өтө жакшы. Анын жанында турган дагы бир спринтер, 2008-жылы чыгарылган, 550 менен 01 11 13, 708 менен 01 11 13 номерине чаласыздар. 2008-жылы чыгарылыптыр. Андан кийинки турган спринтер тескери коюп коюптур аны. Мен ээси ичинде отурат окшойт. Өтө жакшы жасалган. Мына сырткы көрүнүшүн мен сиздерге көрсөтүп коеюн, жылтырап турат. Сырткы көрүнүшү спринтер. Салам алейкум! Канча деп атасыз, ака? 14 000 доллар дейт. Мынакей, жазылган кагаз менен сиздерге көрсөтүп коеюн. 2008-жылы чыгарылган, 2.2 объемдогу, 554 менен 20 36 45 номерине чаласыздар. 14 000 доллар дейт. Мына, салон жылтырап турат. Көз жоосун алат го чиркин. Мынакей, сиздерге салондун жасалгасы өтө серьезный жасалыптыр. Салонду караңыздар, сиденьяларды. Жылмайып күлүп турган менин досум болот. Анда эмесе кийинки спринтерлерди көрсөтөбүз сиздерге. О, мына ушунун салонун көрсөт. Көздүн жоосун алып, өтө серьезный жасалгаланган. Мына ушул спринтерлерди дагы бир көрсөтөйүн. Номери жок. 2008 жылы чыгарылган, 556 менен 68 68 07, 552 менен 01 52 50 номерине чаласыздар. Номер алыныптыр көрсө. Автомат коробка дейби? Автомат коробка экен. Мына мен ээсинен бир баасын сурап коеюн. Ассалам алейкум. Канча сурап атасыз, ака? 15 000 доллар дейт. Салонду көрүңүздөр, жылтырайт го, жылтырайт. Өтө башкача цветтери салыптыр. Жанагы тез кабарда реклама үйлөрдүн обоюна окшош экен да булчу. Бирактан тартып коём. Потолоктун жасалгасын караңыздар. Мерседес үлгүсүндөгү. Ичи дискотека бар. Жашап алсаңыздар болот экен. Коробка. Автомат коробка дейт. Мынакейиңиздер, салонду көрүңүздөр, өтө жакшы. Потолок эле жакты өзүнчө. Мерседес Бенз деп жазуусу менен. Автомат дейт. Бул спринтер. Номер алынган, 2007 жылы чыгарылган, 7 552 01 52 50. Карап көрүңүздөр, сырткы көрүнүшү өтө жакшы абалда. Номер алынган. Салонду мен сиздерге бир катар көрсөтүп коеюн. Салонун. Мынакей салону. Жанакы эле көрсөткөн спринтерге окшош механика. Карап көрүңүздөр, потолок жасалгаланган, салонун жасалгасы бар. Өтө жакшы. Кийинки спринтерлерге өтсөк. Ал эми бул спринтер 2011 жылы чыгарылган. 556 менен 68 68 07, 552 менен 01 52 50 номерине чаласыз.